Атаң менен апаң сени үйлөнүп атат деп, койкадан эң төрүндөгү орундукка отургузду. 80деги, 75теги апалардан, аталардан да бийик койду. Бирок өздөрү кайда отурду? Ресторандын кире беришинде эң четки столдо отурду. Ушу эл жесин, ушу эл батасын берсин, балам үчүн, кызым үчүн деп, мына апам менен апам ашып кетсе, бир сындырымдан менен бир чай ичип, бүгүн тойдо жүрдү. Апам сыртка чыгып, бутун ошалап, эч нерсе болбогон кишидей ичке кирип бийлеп жүрдү. Ардактуу меймандар, айтайын, ата энени көзү барында кадырлап, баптап, баалап, билип алыш керек экен. Ата энең жер жүзүндө басып жүргөндө, мына ушул инсандардын батасын үйгө келип алып алыш керек экен. Ата энең телефон чалып атканда, көрүп, жумуш оюнду кое туруп, мына ушул инсандардын «Алло, балам» деген үнүн угуп алыш керек экен. А бир күн келет, «Балам, кайда жүрсөң, аман жүрчү» деп айта турган атаң жок болот. «Балам, жакшы болсоң да, жаман болсоң да, сен үчүн Алладан дуба кылам» деп дубасын кыла турган апаң жок болот. Мына ошол күндө 2000 киши чакырып, 1000 жылкы союп, 500 боз тигип, куран окуткан бир тыйын болот. Демек, ушунча меймандын алдында жүрөгүңдө ыйманыңдын белгиси болсун, жүгүрүп келип, микрофонду жулуп алып, «Атоо, атоо, мен сизди жакшы көрөм, атоо» деп бир кучактасаң, күбө болот.